Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр. Бисмилла деп, бүгүн 8 январь, воскресенье, Сокулук жылкы базарын тартып көрсөтөбүз. Колдон келишинче колдоп коюңуздар, комментарийдан жазып, лайктан басып, каналга катталганды унутпаңыздар, достор. Ассалому алейкум. Атты айта кетиңиз, аттын баасы канча, аттын баасы? Ха, сиздикиби? 350 миң. Боючу? Бой 1,62. Бою 1,62 дейт. Жашы кандай бунун? Жашы 6 жаш. Жашы 6 жаш дейт, мына, достор, көрүңүздөр. Породасычы? Канча? Дончак дейт, мынакей. Ошондой эле токтоп туруңузчу. Мына, толук тартайлы, мынакей. Буту колдорун көрсөтөйлү. Таза экен, а? Жебишичи жакшыбы? Гарантия барбы? Мына, машалла. Ошондой токтотуңуз, мына, дончак дейт. Бол, кайтарып токтотуп туруңуз. Ой, шеп, номер айтпайсызбы экен? 555 40 41 87. Мына, ушуда баары бар, байланышкыла ат жакса, туугандар, мынакей. Бунун айгырга, улакка кандай? Үйрүнө, улагына гарантия. Мынакей, туугандар, ат жакса көрүңүздөр. Мына, туугандар, бүгүн жылкы базар, Сокулук мал базары, ушинтип чекеден тартып көрсөтө беребиз. Бүгүн жылкы өтө көп кирген. Бисмилла деп, өтө көп мингич ат, улака, откорум, үйүргө айгыр өтө көп кирген бүгүн, мына. Акырындан маалымат алып кете беребиз. Ассаламу алейкум, дос. Канча баасы аттын? 250 миң дейт, мынакей, туугандар, көрүңүздөр, буту кол тазабы? Эмне өнөрү бар атыңын? Улагы, үйүрү да базат дейт, мынакей. Боючу? Бою. 65 ушундай. Номер айт. 705 05 28 68. Мына, достор, тор ат жакса кайрылыңыздар, мынакей, машалла. Жерде тору каштар турат. Канча баасы? 200. Жашычы? Жазда 5 жыл. Ошондой токто, толук көрсөтөлү айтты, созун. Мынакей, буту колу таза. Бою канча чыгат? Номер айт. 559 948 55 255. Мынакей, достор, жакта байланыш. Мына мыякта ат салуулар болуп атат, мынакей. Бисмилла деп. Мына, туугандар, көрүңүздөр, мынакей. Баклажкага ташташ керек болот да, акча пакча. Кайтарып сал, кайтарып, мынакей. Үстүгө чыгып алып тартат окшойм, а мен боюм. Аман эңкейбеди. И, мынакей, көрсөтөйлүчү. Ой, шеф. Эңкейбеди мен сени. О, дос, экрандан бир аз качып коюңуз эле, ушул ат салып аткан аттарды тартып. Ак боз ат. Алдыңбы, молодец, мына могу. Кичинекей торат. Болду, таштабай, алып кой, болду. Таштай бересиң, таштай бересиң. О, ак боз ат. О, дос. Алып кой, болду. Мына улак башталып кетти. Ий, мына. Мынакей. Мына бүгүн өзгөндө мына аламан улак болуп атса, бүгүн Бишкекте аламан улак болуп атат, мынакей. Болду, блядь. Сал, сал, сал мына. А, бел бош экен да. Мына, туугандар, ак боз атты сурайлычы. Баасы канча? Ассаламу алейкум. 280, боючу? 1,58, айгыр, үйүрү, эмнесине жөнү бар? Бардыгы бар. Мына, айгырга, үйүргө дейт. Номер айтыңыз. 708 66 20 21. Мына, достор, ат жакса кайрылыңыздар. Нары бери буруңузчу, атты көрөлү, мына. Ошондой, мына. Машалла, мынакей сын. Породасычы, породасы? Карабайыр дейт, мына, машалла, ошондой туруңуз, мына. Ат экен го жаңы. Мына, туугандар, ошол жерден. Кайсыл ат жөндөмдүү, текшерип, өзүңүздөр баа берип алыңыздар. Мынакей, колдон келишинче тартып көрсөтөбүз. Мына ушул жерде соода болуп, ат сатылган окшойт. Кайсыл ат сатылды? Ассалому алейкум! Канча болду? 320 тысяч. Мынакей. 120 миңге сатылды. Күчтүү. Билбейм канчага кеткенин, сатылыптыр да, короче. Бывший есть. Али соодага береке айтышпады. Алып берсин. Мына туугандар, мына укам сүйлөйм дейт. Не дейм дедиң, айтып кой, уялбай. Катталгыла. Жакшы жакшы видеолор чыгат. Молодец, укам. Мынакей, ушул туура ат сатылып, кайра колмо кол болуп сатылыптыр. Жакшы ат экен, мынакей, бирок ценасын айтышпай атат. Канчага сатылды ушул туура ат? Аркы хозяин, акыркы ценасы 320 болдубу? Биринчи муну алышкан экен, а 280ге алды беле биринчи кол болуп, кайра 320га. Мынакей, мына турат, машалла. Али соодага береке. Мына, туугандар, ушу каратты да тарта кетейин. Канча баасы? Ассаламу алейкум! 170. Жашычы? Жашы 4 жаш дейт. Бою канча чыгат? Эмне, бул булакка салынганбы? Жаңазы экен да, жазгачы, а 4 жаш болсо булакка салынганбы? Породасычы? Кыргыз эле жылкы дейт. Номер айттыңыз эми. 707 68 06. Мына, достор, ат жакса кайрылыңыздар. Номер толук айттыңызбы? 07 07 68 06 07. Болду, нары буруп коюңуз каракты. Мына, аркаларын көрсөтөлү, буту колдору. Мына, достор, 170 000 сурады, көрүңүздөр. Мына, достор, бүгүн ат өтө көп. Баардыгын тартып көрсөтөлү десек, убакыт жетпейт. Убакыт кечке чейин да тарта бере турганбыз. Колдон келишинче тартып көрсөтөбүз, достор. Ассаламу алейкум! Канча баасы? 180 дейт. Породасычы? Дончак дейт. Нары чүдөчү тос, мына, акырын эле. Мына, дончак, 180 000 дейт. Мына, бирок жакшы экен, а кашкабак. Ошондой токтот, машалла. Жазга 2 жашпы? Жазга 2 жаш дейт же үч болобу? А, үч болот экен. Ошондой токто, досум, машалла. Бою канча чыгат, бою? 150бү бою? А, мына, туугандар, көрүңүздөр. Жакшы дончак өспүрүм издегендер, мынакей, бою 150 болгон. Баасын канча дедиң? 180. Номер айт эми, досум. 559 41 41 27. Мына, достор, ушул номерге кайрылыңыздар. Нары бери чүдөп кой, дос. Буту колдорун көрсөтөлү. Акырын, акырын, бияка эле. Мына, достор, көрүңүздөр, машалла. Мына, достор, болду. Мына, туугандар, тартканча бара беребиз, ылдый түшүп, ушинтип өспүрүм тайларга түшөбүз. Откорум жылкы кылганы байтал бээлерди да колдон келишинче. Мына, достор, мына дончак биринчи. Мына, машалла, мынакей, башка убактарын көрүңүздөр. Мындай тарта беребиз. Аттын баасын канча сурадыңыз? 150, а 250 дейт. Боючу? 163 дейт. Бул эмнеге өнөрү бар? Улак, үйүр, экөө тең бар э. Мына, породасычы, породасы? Анык билбейм точно. Анык билбейсиңер. Номер айтыңыз. 999 91 60 19. Мына, достор, ат жакса ушуга кайрылыңыздар. Буту кол тазабы? Алдыңкы бутунда шишиги бар, акырга түшүп кеткен. А, бери буруңузчу. Бирок аксабайт, э? Акурга түшкөн, алдыңкысында шишиги бар дейт. Мына, достор. Мына көрүңүздөр, аксабаса, мынакей бир жолу буну айгыр кылыш керек. Болду. Мына молодец, ачык айтты. Мына ошондой токтотуңузчу. Кайсы бутунда? А, мына. Достор. Так, сыны жакшы экен, ошондой токтоңуз. Мына, машалла, достор, көрүңүздөр. Ат жакса, чалып сураңыздар, мынакей. Мына, достор, азыркы тор аттын мынакей нер жагынан мына көрсөтөлү мына. Мына, достор. Улагы үйүрүнө гарантия дедиңиз, а? Үйүрүнө гарантиябы? Мына, гарантия дейт. Э, бул жашын сурабай калыптыр, мына жашычы? Жазга 10. Жазга 10, асыйга канча болуп калат? 6-7 болуп калат, а? Мына, достор, көрүңүздөр. Мына, туугандар, ат өтө көп кирген бүгүн. Колдон келишинче тартып көрсөтөбүз мынакей. Аттарды аралап чалбай жүрөм арасынанчы. Тор атты тарттымбы, тартып эле. Акчасы канча, баасы? Бияка түзөтчү, дос. Машина. Тары түзөтчү. 160 дейт. Кач, кач. 160 дейт. Номер айтчы. 700 290 230. Мына тор ат жакса, чалып сураңыздар. Кайсы бирине маалымат алышка, достор, жетишпей атам, мына ат көп кирген. Тор ат баасы канча? 250. 250. Тарта элекмин, э, ютубка. Бул көктүбү? Мынакей. Сур көк деп коет беле. Акчасы канча экен, баасы? 200. Номер айтып кой. 05 28 68. Мына ушул номерге кайрылыңар, достор. Бияктан күн чагылып калат экен. Жашы 2,5да, жазга 3, э? Мына, достор, до конца азыр кете беребиз. Канча экен баасы? 350. Боючу? Ой, 163. Ошондой токтоп туруңуз. Жашычы, жашы? Жашы жазга жаңасы. Жазга жаңасы дейт. Ошондо бул улак, үйүр көрө элекпи же көргөнбү? Кулагы бар. Улагы бар дейт. Номер айттыңыз анда. 705 4 000 185. 185. Мына 0 0дөн үчөө 185 дейт. Ошондо нары чүдөңүзчү, атты баскандарын көрөлү мындай. Болду, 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 мына күнгө чагылышып койгон. Аркага кайтыңыз, аркага, аркага. Мына, достор, толук көрүңүздөр. Ошол жерде да жакшы сындуу турат, достор, көрүңүздөр. Мен деле үйдө бир эки тай кармайм, жылкы, ушундай карабай жылкылар менен ооруйм өзүм деле, мисалы. Мына ушундай жоон жылкылар менен. Машалла. Ассаламу алейкум. Баасы канча экен тор аттын? Канча? 250. 250 дейт. Жашычы? Эки асый болот. Эки асый болот жазга. Улак, үйүрү кандай, барбы? Полный гарантия. Гарантия. Улагына деле, үйүрүнөн. Улагына, кайсы улагына? Аламан торпокпу же беш бешпи? Бул аламанга жоон ат экен. Беш бешке бир аз оорбу же, көрүңүздөр, туугандар. Беш бешке чабылганбы? Беш бешке. Ай, аламанга түшүүдөй аттай. Бул буту колдорун көрсөтөйүн. Тазабы буту колу? Таптаза. Номер айттыңыз эми. 550, 555 555 99 40 94. Мына ушул номерге тор ат жакса, нары жүдөңүзчү, арт жактарын, соруларын мына көрсөтөлү, мына, достор, көрүңүздөр. Машалла, мынакей. Баасын канча дедим, унутуп калдым. 250 дейт, аба. Мына ушул тору 5 жаш дейт, жазга дейт, мынакей. Соода болуп атат. Ассаламу алейкум. Аба, канча бердиңиз атка? 180 миң. 180 миң. Сен канча болду ал дедиң, тууган? 200гө. 200гө дейт. 200гө болду ал деп 180 миң аба берип атат, бербей атат, мынакей. Көрүңүздөр. Мынакей, достор, көрүңүздөр. Мына, достор, азыркы тору ат, мынакей, 220 000 деген экен, болуш 200 деп, мына 180ге бербей атат. Мына, көрүңүздөр, достор. Мынакей. Сен алып атасыңбы, укам? Атаң алып берип атабы? Мынакей. Акырын, асфальтта чаппа, акырын, акырын. Бул эмне, ал улакка чабасыңбы сен, укам? Молодец. Канча жаштасың? Оу, канча жаштасың? Эти атпы, укам? Ассалому алейкум. Сатылабы? Канча баасы? Канча? 300 дейт. Мына, күрөң атты көрүңүздөр, достор. А, укам, кел, маалымат берчи атка. Ассалому алейкум. Кандай, укам? Жакшы, шүгүр. Ден соолук жакшыбы? Шүгүр, акырын. Бул атка маалымат берем. Эмне болгон күрөң ат? Жакшы экен, а? Бул Табакта. атага уругуна келсек, уругу Жалал Абадтан. Жалал Абад, Сургоён уруктан. А, уругуна келсек, Сургоёнго барып такалабы, а? Сургоён дейт, мынакей. Сургоёндун уругунан дейт. Жашы 6 асый. 6 асый жасы. Үйүрү камай. Улагы, үйүрүнө гарантия берет. Гарантия. Ары акырын кайрычы, укам. Улакка алып барып салып көрүшсө дагы. Улакка алып барып, мындайча айтканда, тогото жерин айт. Улакка алып барып салып Салып көрүп, көрүп акча аласың. санасын деп кой. Акчасын айт эми, баасын. 300 дедик, а? 300. Боючу? Бою примерно бир 65. Номер айт анда, мынакей. 65тин тегереги экен, номер айт. 702 менен. 29 03 03. Мына, ушул номерге ат жакса кайрылыңыздар. Туугандар. Несин айтайын дедиң, уялбай айт. Бир номер айтайын дедим. Айт, айт. Ушуга алып кое берсин. Айт, айтып кое бер. А, изгенчи. Атты бир эки чүйдөн аракка, укам. 703 менен бересизби? 773. Айт. 90 60 81. Ушул номерге да, эки номерге кайрылсаңыздар болот экен, достор, мына. Болду, болду, акырын, акырын, мына, достор. Буту колу таза, а? Буту колдорун көрсөтөлү. Мына, кабак баштары, машалла. Мына, достор, ошентип өсүрүм тайлар жака да келип калдык. Бисмилла деп, өсүрүм тайлары. Тартам, тартам, мына. Ассаламу алейкум. Канча баасы, канча экен жерде аттын? 170? А, 270. Нары бурчу, аттарын көрсөтөлү. Сооруларын, мына, чатка аяктарын көрүңүздөр, достор, мынакей, шашпай. Мына. Жашычы, жашы? Болду, болду, ошондой. Жазга канча? 4 азый дейт. Мына, бою кандай, бою? Неге жөндөмү бар? Улак, үйүр. 5-5те жүргөн. 5-5те жүргөн дейт. Ошондой бастырба, досум, мына. Мен өзүм бастыр деп айтам. Болгон экранга толук түшпөй калып атат. Номер айт эми. 709 73 60 37. Мына, жерде ат жакса, достор, туугандар, кайрылыңыздар. Ары бери акырын бастырчы. Акырын эле, мына. Көрөйлү, мына, баскандар, мына, достор. Бул бияка мындай, оңго солго, молодец, мынакей. Ушул атка кайрылыңыздар, ат жакшы. Тору кашка ат турат, мынакей. Ассаламу алейкум. Канча баасын, канча сурадың? 260. Породасычы? Кыргыз жылкы? Россия менен аргын. Жашычы? 7 жаш дейт, мынакей. Номер айт. 772 канча? 88 57 10. Ат жакса. Адрес каякта болот? Сокулук болот экен, достор, көрүңүздөр. Канча экен? Баасы канча? 170. 170 сурап атат. А, бияка чыкчы ачыкка, мынакей. Жакшы, мына, өспүрүм ушул эле. Күрөң болгон. Акырын, акырын. Жашычы, жашы кандай? Бияка, бияка, бияка. Күн жака турба, чагылышып калат. Ошондой. 5те. 5те дейт, мынакей. Бою канча чыгат эми? 1.57. Номер айт, досум. 205 514. 514. 533. 533, 533. Мына ушу күрөң ат жакта чалып тураңыздар, достор. Баасы канча экен? Ассаламу алейкум. 200 кеми бар дейт. Жашычы? 3 жаш. Ошондой эмес. Мындай эле токтотуңуз, ошондой токтотуңуз. Күнгө чалышып атат ата. Жашы 3 жаш. Өспүрүм экен да бул, а? Номер айттыңыз эми. 779. 79 менен, 779 менен. 44 12 14. Ушул номерге тору өспүрүм 3 жаш жазга жакса кайрылыңыздар, достор, туугандар. Адрес каякта болот? Беловодский. Аба, аба, мага салбаңыз үстүмө, аба, аба. Ошондой туруңуз, аба, аба, ошондой. Ассаламу алейкум, аба. Эмне болгон жердат бул? Өтө күчтүү жердат эмне алыпсыз го? Ошондой туруңуз. Сонда, сонда, айгазам, айгазам, жыртат. И, на, жыртат дейт. Жөн турбай, жыртат. Баасын канча го? Баасы. Баасы 600 миң. Баасы 600 миң дейт. Номер айтыңыз. 501 64 60 70. 64 60 70. Мына ушу жерде жакса кайрылыңыздар, достор. Жерде эмес. Күрөң. Кашка күрөң. Беш кашка күрөң дейт. Пистолет деп коет. Пистолет дейт. О, нары чүдөңүз эле. Пистолет. Кличкасы пистолет дейт, мынакей, көрүңүздөр, достор. Мына ошондой токтоңузчу, мына. Башка убактары көрсөтөбүз. Колдору таза экен. Мына, достор, көрүңүздөр, ат жакса. Ушу жерде атты сурайлычы, сыны келип калган жерде ат экен. Мүчөсү жайында экен, достор. Evet. Жерде аттын ээси ким экен? А, сатылдыбы? Сатылды дейт. Мынакей. Замир агам өзү соода кылып атат, мынакей. Не болду экен? Söyle, айта. Машалла, мына аттын мүчөсүн көрүңүздөр, достор. Не порода болду экен бул? Башка убактарын көрсөтөйүн. Эми аны муну жокчу. Мына, соода башталып кетти. Накка сүйлө. 280 көрбөдүм. 250. Мына, достор, Мен алчы 250 миң берди. Берди, бербедим. Ушул атка, мына, достор. 250 миң берип атат. Соода болуп атат. Мына, достор, 250 миң берип атат ушу жерде атка, мына. 250гө бербей атат. Я. А, 60ка чыктыбы? 260ка чыкты. Клиенттер сенен башка клиенттер деп турат. Ушул жерде турат, жанында турат. Силер көрбөйсүңөр. Силер да Мен турам окшойт. Көрбөй турат. Ана, мынау камерачы деп албагыла, анан келип. Азыр 250 кылып көтөрүп кеттим. Ака, 230га кеттим. мен 230 миң көтөрдүм эле. 260 берди. 260га болобу? Э, бериң эми, ака. Эми нормально жакшы. Азыр потом анан 63 oldu. Бериңиздер, мына бири бириңизге туура келсе бергиле. Күнү жайна печи бек. Соодага береке деп. 5 миң сом 60 болду. Биз эми могу алыста көргөндөргө чагылдырып беребиз да. Ушунча атымы ушу ценага сатсам кандай болот же ат алсам канчага ала алам дегендер эми онлайн ютубтан көрүшүп, алыста иштегендер аргымак Бишкек. Тукарлар менен соода кылам. Болобу? Кел, Өңсар көз көктөн кел. Өңсар көз көктөн. Тазасы барбы? Жалаң Өңсар көз көктөн сот алдык. Мунанын баары меники деп бербегиле аны. Кудай кааласа, чекесен баштадык, ака. Коюп тур, олду коюп тур. Жок, айтчы. 60 миңге таза болобу? Жок. Наука. Неси бар? Жок, молодцы. Чала улак болсо эле болду дедим. Мынау барбы? Кана? Буттары жаман басылып. Алакач окшойт, а? Несі айып? Бул жанагы бул баягы Руслан Палбан чапкан ат эмеспи? Ошол да. Не айыбы не? Ана копойларга окшотпо бул ат. Бул атактуу Руслан Палбан деген. Пешенесинде жалын жанып турат. Беш кашка бул. Болду, бая эле кечирген мына. Мурдагы жылы эле кечирген. Сиздики канча, байке? Чалабычык бар. Мен мине эле көрүп. Эми сырттан алып качып ойносок болот. 90 жетип барат дебейбиз, а? Жөлдөй турасың. Мен гала кирип кетем. Эчтеке жарабай катат деп мына деле ала берсең. Жок, күлбө, ошондойбу, айтпайт. Тура, өнөр. Кайсын эле мен эле отуруп 2 метр эле түшүрөт, туурабы? Мендей эле. Бою канча мунун, бою? Сенден көтөрөсүң, аласың. Бай уялар. Атаң базар, энең базар. Базарда тура. То шеп, канча мынча берип ал дедиңиз сиз? Канча берип ал дедиңиз? 80ге кошту атат. 280ге кош деп атасызбы? Сиз канча бердиңиз, Амирке? 260. 260. Өтө бүтө турган жерине келип калыптыр содоңар. Өтө жакын. Мындай элден кам бербедим, а? Ауызыраак туруп тартат окшойт. Эми үйүндө берип турса, эми базар баасын айтып атам. Канчада атасың, ака? Мен көрүп аткам да. Ушу кыйла 10 мүнөт соода болуп атат. Мен айттым. 10 мүнөт соода болот окшойт да. 10 мүнөт. Нечке жинди тээп коюп тура мына. Кумуш барбы, жокпу? Неге жок? Барбы? Минип көрөсүзбү? Замирке, минип көрөсүзбү? Эле өзү бир бастырып, аркасын бир көрүп коелу. Ha, эмнеде? Айыбы жок, а? Билим. Ары бастыр. Ушул достор, ачыкка чыкканда көрүңүздөр мына. Машалла. Качып, качып коюңуз. Мына, машалла, достор. Эми ат болсо ушунчалык да, мына, достор. Анда 10 000 кошсоң ала алат. Жок, эми туура келсе, не Манаска тилим өтөт. 10 000 кошсоң, эртеди кой. Базарды бузасыңар азыр. Элдар, Замир азыр чогуу ичине. 10 000 кошсоң аласың, берем. Мен эми сурабай эле айттым. Ошондо канча жет? 70. Просто булам, неме эми. Анда кылып атканмын, кызып атат. Жок, туура келсе бергиле. Аркы жерде. Эркекче айтты да. Кайда чыгып атабы дейм. Чече турганын эле мен алдыма. Мен айттым да, 80ден көтөрөсүң, аласың дедим. Чече турганыңар эле сатат. 300дөн ылдый бүтпөйт дейт ат. Мына, туугандар, көрүңүздөр. Келсеңизге сен менге. Мына, достор, өспүрүм тайлар жакка да келип калдык. Неде бир жакшы өспүрүм турат, тору болгон. Породасы. Кимден экен? Ассаламу алейкум. Кимден, сизденби? 500. 500 миңби? Номер айтыңыз анда. 77 менен. 77 менен. 36 96 69. Мына ушул номерге кайрыла. Породасычы? Россиядан келген. Жашы кандай мунун, жашы? 2,5 жаш. 2,5 жаш дейт. Мингиби, үйрөтүлгөнбү? Үйрөтүлгөн, төрт күндө такасы бар. Үйрөтүлгөн, төрт күндө такасы бар дейт. 500 миң дейт өспүрүмгө мына. 500 миң дейт, 500 миң. Достор, көрүңүздөрчү. Бою канча дедиңиз? 1,63. 1,65тин тегереги дейт, мына, достор. Тартып кете беребиз, мына хозяины болсо маалымат алабыз. Хозяиндары жок болсо. Булардын хозяиндары жок экен. Бул байталбы, бээби? Минги бээ. Канча баасы? 250. 250 дейт. Жашычы, жашы? Ары булчу, ары? 9 жаш дейт. Боозбу, кысырбы? Боз окшойт, байке. Бу аркасын көрө бергиле, машалла. Порода кандай, дос? Порода жакшы, байке. Жок, кандай? Кыргыз жылкыбы же Россиябы? Америка, Америка. Америка? Америка дейт. Мага айткандай айтып кое берем да мен, кызыгы жок да мага. Америка, мына буту колу таза дейт. Боз кысырына гарантия барбы? Эмне, кысыр, боз? Гарантия жок, байке. А, гарантия жокпу? Номер айт досум. Номер, номер. Телефон номер. 555. 555. 80. 80. 28. 28. 34. 34. Мына ушул бээ чакса, чалып сураңыздар, достор, мынакей. Мына, достор, жазга 1 жаш тайлар, өспүрүмдөргө да келип калдык. Бие, иште чүдөп коюңузчу. Тайлардан чүдөңүз. Чук, чук. Ассаламу алейкум. Тайлар сизденби? Жазга 1 жаш да. Мына капкара болгон тайлар, көрүңүздөр. Мына бияктан күн чагылышып, бир аз мутный көрүнүп атабы. Буту колу тазабы? Жеп ичишине гарантия бересиз. Баазы канчадан? 75тен. Канчадан дедиңиз? 75тен 65 миңге чейин экен. Эркек бургачыбы? Эркек тайлар мынакей. Үчөө капкара болгон тайлар экен. Достор, көрүңүздөр. Мына бирөө мени теуип тийишип атат да. Экран мындай болуп. Номер айттыңыз эми. 508 71 40 47. Мына ушул номерге кайрылыңыздар, достор, тайлар жаккан болсо, эркек тайлар. Мына, достор, ушул жерде да бир күрөң өспүрүм турат. Породасы. Ассаламу алейкум. Кимден экен? Баазы канча экен бул? Жашычы? 2,5, жазга 3 жаш өспүрүм экен да. Машалла, бою канча чыгат? Бою? 1,60тан өйдө. Породасычы? Породасын билбейсиңер. Мына, туугандар, породасын билбейт экен. Көрүңүздөр, мына, жакшы өспүрүм. Номер айт эми, тууган, номер. 227 05 канча? 05 22 18. Ушул номерге кайрылгыла, достор. Ушу өспүрүм жакса, күрөң өспүрүм. Адрес каякта болот? Кара Балтада дейт, мына, достор. Мына, достор, жакшы өспүрүм тайлар турат. Ушу туралычы. Эки жерде бир тору дейт. Ассаламу алейкум. Силерден бир тайлар канчадан баалары? 120дан, э? Эркек тайлар бургачыбы? Эркек тайлар дейт. Породалары кандай? Энези местный бээлер, атасы Полша тайлар дейт. Мына, достор, көрүңүздөр. Буту колун казыктарын көрсөтөлү мына. Омуроолорун. Мына, достор. Полша менен аргын тайлар 120 миңден сурады. Номер айт эми, досум. 703 менен 62 23 77, ушул номерге кайрылгыла, ана, достор, Полша менен аргын үч баш эркек тайлар. Мына, туугандар, жакшы бир тортай турат. Барабар деген табурозу бар экен, мына маалымат алайлычы. Ассаламу алейкум. Тай сизден да? Канча баасы? 150 сурап атасыз. Бойлу канча чыгып калат бою? Негизи канча баш тай бар сизде? 4 баш, 3 баш. А, могу машинада да 3 баш. Могу менен 4 баш. 150 миңден сурап атасыз. Ай, кеми бар. Кеми болот дейт мынакей. Бул линия барбы, кан барбы тайларыңызда? Барабар, а? Орловскийлер бар. Орловскийлерби? Эме кылыңыз да сиз. Ата энеси ошондо өзүңүздөбү? Ай, Ата энеси кол. Ошондо булар кол бала тайыңыз экен да. Ошондо ата энесинин канын айтып кетиңиз. Орловский кан. Орловский тайлар, а? Порода Орловбу? Ата энелери привезенный. Российский. Энелери биякта туулган, чоң аталары баары привезенный. Мынакей кандуу Орлов жылкынын. Орлов линия бар. Мынакей, достор. Бияка буруңузчу, көрөлү тайдын мына. Мына, достор, көрүңүздөр. Мына 1.45тин тегереги болгон тай, көз өлчөмүчү. Эми номер айтыңыз. 550 менен. 550 менен, 550 менен, 550 347. Сиз ким дегенге чалышат сизге? Чалыша берсин. Адрес каякта болот? Мынакей, достор, тайлар жакса, чалып сураңыздар. Ассалому алейкум. Ушул жерде кара өспүрүм турат, мына көзгө көрүнүктүү. Жашы канча? Ассалому алейкум, сизденби бул? 2 жаш. 2 жаш дейт. Акчасычы, баасы? 150 сурап атабыз. 150. 150 сурап атабыз дейт. 150 сурап атат. Я мингиби, үйрөтүлгөнбү? Үйрөтүлгөн эмес. А, үйрөтүлгөн эмеспи? Номер айтыңыз анда. 0706. 706. 12. 12. 55 04. Мына ушул номерге ушул кара өспүрүм жакса, чалыңыздар. Адрес каякта болот? Сокулук. Сокулукта дейт. Камбар. Камбарбы? Гүлүк дейт мынакей. Мына тортайды жаш бала минип алыптыр, минги кылып үйрөтүп койгон ошо тартайлычы. Ассаламу алейкум. Тай кимден экен, тортай? Баасы канча? Ассаламу алейкум. Баасы 82. Баасы 82. Мына баасы 82, мына минги экен. Канча жаштасың, укам? Кантип бергенсиз? Жок, бала. 6, молодец. Мына ар бир кыргыздын жигиттери ушинтип ат мингенге насип кылсын. Мына, достор, көрүңүздөр. 82 000 сурадыңызбы баасын? Баасы, э? Түшүп, жолуна түшүп бересиз да, э? Беребиз, беребиз, жакшы эле түшүп беребиз. Породасы кандай тортайдын? Карабайыр эле. Номер айтыңыз. 504. 504. 30 05 15. 30. 05 15. Мына ушул номерге кайрыла, достор, тортай жакса. Жерде качка болгон өспүрүм тай экен. Ассаламу алейкум. Сизденби тай? Канча баасы? 90 000. Эркек, ургачы, эркек тай мына. Мына, достор, беш кашка болгон, мына жерде кашка. Породасы кандай экен, тууган? Таза кыргыз. Таза кыргыз дейт. Местный, Бишкектики, э? Местный да, чүйдүкү? Номер айтыңыз. 502. 502. 66. 66. 36 56. 36 56. Ушул тай жакса, ушул номерге кайрылгыла, достор. Бүгүн көзгө көрүнүктүү жакшы тайлар түшүштүр. Беш кашка, ушундай жерде кашка болгон. Ассаламу алейкум. Алейкум. Канча баасы бул? 75 деп атабыз. 75. Эркек, ургачыбы? Эркек тай, мына, туугандар, көрүңүздөр. Бастырып койсуң. Жазга кандай бул жашы? 1 жаш болот. Жазга 1 жаш болот, э? Үйрөтүлгөн эмес? Жок, үйрөтүлөт. Үйрөтүлбөгөн. Баасын канча дедиңиз? 75. 75. Сүйлөшүү жолдору болобу? Болот. Кач, бери кач. Мына, машалла, туугандар, номер айтыңыз. 509 20 10 02. Мына ушул номерге кайрылгыла, достор, эркек тай, мына беш кашка. Адрес каякта болот? Биякта эле, местный. Местный, Сокулукта. Мына, туугандар, астыдан чыкканын тартып кете берели, кымбат тайларды эле тарта бербей. Мына жерде чоң аталарыбыз пенсиясынан топтоп, небереме тай алып берет элем дегендер, көрүңүздөр, мына. Чакан чарба тайлар, акчасы деле жеңил болуш керек. Ассаламу алейкум. Тайлар сизден да, э? Канчадан сурадыңыз? 58тен дейт, мынакей. Эркек, ургач тайларбы? Эркек тайлар, мына, туугандар, көрүңүздөр. Мына карагер болгон, үч буту ак кашка, мынакей. Мына үзүк кашка, хадиске да дал келет экен, э? Хадисте айтылган, мынакей. Эркек тайлар, мына түшүп бересиз да, э? Онлайн соодалашуу жолдору болсо, мына буту колдору тазабы? Ошондо төрт баш эркек экен, э? Номер айтыңыз эми. 503. 503. 59 89 59. Ушул номерге кайрылгыла, достор, мына, туугандар. Соодага береке. Мобилин дата. Мына ат корумга байлайбыз деген, мынакей кысыр бээ дейт. Жашы кандай экен? 4-5 тууган бээ дейт, мынакей. Канча акчасы, баасы канча? 110 миңге беребиз. 110 миңге беребиз дейт. Ана. Азыркы эле номерге байланышат, а? Мына ат кормго байлайм деген туугандар, көрүңүздөр, мынакей. Көзгө көрүнүктүү чарба тайлар, жакшы, сындуу. Ассаламу алейкум, укам. Канча баасы? 65 75, э? Ошондо караң 65пи? Наркы жерденчи 75 болуп калат экен, э? Буту колдору тазабы? Көрүңүздөр, достор, мына жакшы, мына казыктары жакшы. Ата энеси жакшы окшойт. Номер айт. Укам, номер. 0770. Катуураак айтсаң. 0700. 0700. 71. 71. 04 50. 04 50 50 дейт. Мына ушул номерге кайрылгыла, достор, мынакей. Үч баш тай турат. Эркек, ургачы, маалымат алайынчы. Ассаламу алейкум. Тайлар кимден экен? Азыр ээзи бар бекен тайлардын? Ээзи жок экен тайлардын. Төрт ай турат. О, ассаламу алейкум. О, тууган. О, тууган. Канча баасы? Төрт айдын баасы канча? Аги. Канча баасы, ой, тууган? Баасы канча төрт айдын? 73. Эркек, ургачы? Эркек, 73 дейт. Номер айтыңыз. 509. 509. 54. 54. 76 00. Ушул номерге кайрылгыла, төрт ай жакса. Мына адрес каякта болот? Өспүрүм экен мына. Кан барбы? Камбар бар. Мынакей. Көрүңүздөр, достор. Чалгыла, сорус жаңы айлык, 8 айлык бул. 8 айлыкпы? Машалла. Мына өстө ат корумбу же жылкы кылган бээлер турат. Чоң чоң бээлер экен. Ассаламу алейкум, бээлер силерденби? Жок. Ассаламу алейкум. Сизденби бээлер? Канчадан баалары? 120-дан. 120дан. Жаштарычы? 2-ден 3-төн тууган. 2-ден 3-төн тууган бээлер дейт мынакей. Кысырбы, боосторбу булар? Бооз, кысыры белгисиз. Айта албайм. Белгисиз, э? Күмөн дейт мынакей, бооз, кысыры. Номер айтыңыз. Ал да сизге караштуубу? Жок, могу бирөө ушак өтүп кетти да. Ал бооз дейт. Номер айтып коюңуз. 771 менен 58 37 82. Мына ушул номерге кайрылгыла, достор. Бээ кылам же союшка бээ керек деген болсо. Мына тайлар турат мына жерде. Абесте. Ассаламу алейкум. Тайлар сиздерденби? Ооба. Канча баш тай бар? 8 баш бар. 8 баш дейт. Эркек, ургачыбы? Эркек, бүт эле эркек. Баардыгы эркек. Жаштарычы? Жаштары ай, 1 жаш. 1 жаш дейт жаштары мына. Муну бээ, бул нарактан кошулуп. А, буну айтты азыр. Кошулуп калган нарактан дейт мына. Баалары канчадан? 100 миңден. 100 миңден соода жолу болот. Болот. Кемин кылып бересиз. Мына жолуна түшүп берем дейт. Кыргызстан ичи доставка барбы? Кыргызстан ичи доставка снижабыз да. Уюштуруп бересиз, э? Номер айтыңызчы. 755 19 05 95. Мына ушул номерге только WhatsApp'тан дейт. Ушул номерге кайрылгыла, достор. Жакшы сындуу тайлар экен. Көрүңүздөр, энчи кылам деген. Балдары булар. Негизи күчтүү аттын балдары. Эми чалгандарга толук маалымат өзүңүз бересиз да, э? Видео, сидео, бар. Мына далилдери менен. Мынакей, туугандар, көрүңүздөр, далилдери менен дейт. Мына, туугандар, навесте мынакей бир үйүр, почти эки үйүр тай камалып турат. Ассаламу алейкум. Силерденби? Канча баш бар? 50. 50 дейт. Мына канчадан баалары? Курук 65тен. Эркекпи, ургачыбы? Баардыгы эркек. Если общий круг алам дегенге канчадан бересиз? Берем жакшы. Жакшы эле түшүп берем дейт. Тайлар каяктан келген? Карабалта. Кара Балта дейт мынакей. Достор, номер айтыңыз. 11 71 0. 11 71 01. Канча менен коду? 509. 509 менен мына.